Ассалому алейкум, Ош кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар. Биз бүгүн Кыргыз Атадабыз. Кыргыз Атадан жаш саяпкер чабандоз, жаш чабандоз Жигитали чабандоздун атын тартканы келдик. Кандай ат чыгат, чогуу күбө болобуз. Мына аттын каш кабагын байкаңыздар, күчтүү аттарды чыгарып жүрөт. Өзүңүздөр көрүп, байкап жүрөсүздөр. Бул чыгарылышта кандай ат чыгат, чогуу күбө болобуз. Мына тогуну көрүп турасыздар, өтө тез ат чыгат окшойт бул чыгарылышта. Атка лайк болсун, ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылсын, туугандарына. Сыныны көрүп турасыздар, жылтыраган тору атта Жигитали чабандоз. Жигитали маалыматты берет буюрса, чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар. Мына, туугандар, атка лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Канча жаштагы аттын тогуну көрүп турасыздар. Жигитали, ассалому алейкум. Саламат, иштер жакшы, ден соолук жакшы? Жигитали, аттын күчтүүсү, күлүгү чыгат окшойт бул чыгарылышта, э? Өткөндө чыгарган атыңын өзү го, түсмөлүү, бирок мунун тавролору бар экен, жаныбар, э? Чоңураак бул бой. А, бою чоңураакпы? Эми ат тууралуу маалымат берүүдөн мурда өткөндө бир ат тартып кеттик эле ушул жерде, ошол ат эмне болду? Ака, ол талаш болуп кетти, Тажикстанга кетти. Талаш болуп кетти, сатылды. Бул эми эмне деген ат? Бул кабак кашы өтө келишкен, какпаш ат көрүнөт го, жаныбар. Өтө күчтүү ат, ака. Күчтүү ат. Күчтүү аттын эми маалыматын бер. Канча жаштагы ат болду бул? Ака, бул 5 жашар, жаз 6 жаш болот, тавролор деле. Жаш экен да, жаш дагы, а? Жаш, ооба. Ой, жаныбар, машалла. Атты көрүп турасыздар, туугандар. Ар бир жигитке ушундай аттар насип кылсын. Кийик болуп кетти го, жаныбар, бул. Токточу, мына тавролордун куштугуна сөз жок экен, а? Кое бер дейт го. 05 17 болсо, 17, мына далысындагы тавросу. Бул жагы 08 экен, а? 8-майда. 8-май 2017-жыл болуп калат ошондо. 6 жаш 8-майда болот. 9-майга 6 жаш экен да, кудай кааласа, алган адамга кош майрам болот экен. Эми породасы кандай аттын? Породасы, ака, атасы Карабайыр. Атасы Карабайыр. Энеси Казакан. Чистокровный. Таза кандуу жылкылардын балдары экен да. Бул өзүбүздүн Чүйдүн эле жылкысы ошондо. Атасы мына ноокаттык, ака. Атасы ноокаттанбы? Кайсыл аттын баласы болуп калат, Жигитали, анда ноокаттан? Күчтүү аттын баласы да. Күчтүү аттын. Калгандар деле. Күчтүү аттын баласы деген, боюну метрге салып так көрсөтүп коелу, даана мындай көрүүчүлөргө калыс болуш үчүн. Аттын үстүлөрү кандай эми? Үстү өтө жакшы, ака, мына боюнун үстүлөрү барса. Толобу? Мына көкүрөк башты азыр. Мына төрт казыгын тартайлы, төрт туягын тартайлы. Төрт туягы таза. Эч атта айып жок, а? Жок. Дефект, тээп, тиштеп, жаман адаттары жок бу аттын? Өтө жоош, ака, кармаганга. Колго жоош. Үстүлөрү кандай? Үстү вообще тола. Толобу? Мындай бастырсаң эми, мына чаткаяктарын дагы көрүңүздөр, атты көрүп турасыздар, туугандар. Тез ат издегендерге мынакей, туугандар, көрүп, атты байкап турасыздар. Ар бириңиздерге ушундай аттар миниш насип кылсын. Азыр улагы тууралуу дагы бир эки ооз сурап өтөбүз. Жигитали, аттын улагы кандай, улагы? Улагы тууралуу дагы кичине кеп кылайлы эми. Ака, улагы өтө жакшы, кирип чыгышычы. Кирип чыгышы, качыштары. Өтө жакшы. Күлүктүгү кандай аттын? Күлүктүгү улак ашканда ат жетпейт. Ат жетпейт. Байгеге чапса дагы боло турган ат экен да. Кандай улактарга салынып тарбия берилди атка? Торпок улактарга салынган. Торпок улактарга. Чоң жыйындарда жүргөнбү ат? Үйүрү кандай аттын? Үйүргө кое элекпиз, ака. Үйүргө коюла элекпи? Аттан да күлүк деп калдың. Күлүктүгүн көрөлүчү эли менен бирге. Ордунан кетти жаныбар. Ат болсо ушунчалык жүгүрөр. Күлүктүгүн көрүп турасыздар, туугандар, мына. Чаңытып эле кетти, чабандоз. Атат экен өзү дагы, автомат экен жаныбар. Болду, болду, эт. Камчы иштетпедиң, э? Камчынын кереги жок экен. Мындай жүгөндү кое бергениңде эле кетет окшойт да бул, э? Бакырык, эч нерсенин кереги жок экен мынакей. Мынакей. Бакырык, эч нерсе. Карабайт окшойт арык аң дөңдө. Мынакей, туугандар, майдын 8ине дедиң, э? 6 жаш. Эми метрлеп коелу. Ооба. Мынакей, туугандар, машинада метр турат. Метрге салып дагы калыс болуш үчүн көрсөтүп өтөлү, анан баасына дагы токтолобуз. Мынакей, туугандар, мына евро уровеньдин меткасын дагы көрсөтүп өтөйүн. Мына меткада турат, евро уровень иштетип жүргөндөр билет. Уровеньге алып калыс болсун. Калыс болсун. 65, 68 чыгып атат ошондо, мына. Ооба. Жал түгөгөн жерден коюлду. Мынакей, туугандар, көрүп турасыздар атты. Эми эй, эми. Атты. Мага дагы жакты, чындыгындачы. Ооздак элпек экен, а? Ооба, өтө элпек ака. Кличка койгонсуң, койгон эмессиңби? Кличканы койбодум, сиз коюп бериңиз ака. Өтө учкай ат экен, мынакей көрүп турасыздар, боюнда калыс өлчөп бердим. Алган адам коюп ала берсин ниет кылып, а? Кийин бир ниет кылып, бирөө дагы мындай алып туруп өзү ниетине эме кылып койсун. Эми баасына токтолойлу, Жигитали, баасын канча дейсиң? Эми баасы ака. Ат жараган аттар катары эле ака, эл катарычы. Ишине карап эле. Ишине карап ака. 8000 доллар ака. 8000 доллар. Ишине, улагына, бардык эмесине жооп бересиң, а? Ден соолугуна дегендей. Улагына жооп ака. Улагына дагы жооп, Кудай кааласа. Улагына дагы Кудай кааласа, палваны келсе жооп деген, а? 8000 доллар. Номер канча менен? 702 менен. Плюс 996 702 менен. 05 05 43 85. 43 85 номери менен байланыша бересиздер. Атка лайк басып бөлүшүп коюңуздар. Саламатта калыңыздар.